Эже исламга кирүү үчүн келди, иншаллаху таала. Биз ал үчүн абдан кубанычтабыз. Эже, бисмилля. Даярсызбы, эже, иншаллах? Даярсызбы? Ооба. Бисмилля. Менин артыман кайталайсыз, макулбу? I bear witness I bear witness there is no God there is no God but Allah but Allah and Prophet Muhammad, yeah, and Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ооба, эже, келиңиз, сураныч. Just hug her. Yeah. Аллах субханаху ва таала күч кубат берсин жана Аллах субханаху ва таала андан ыраазы болсун, өмүрүн берекелүү кылсын, иншаллах, амин. Субханаллах, сонун учур, валлахи, субханаллах. Бир аял Аллах тааланын динин жакшы көрүшүн адам элестете албайт. Жүрөгүмдө бир нерсе сезип жатам: ал жөн гана мусулман аял болгусу келет Аллахтын каалоосу менен. Машаллах, эже, Аллах сизден ыраазы болсун. Prophet Muhammad. Yeah, we can give, Prophet Muhammad is the messenger of God is the messenger of God and is the slave of God. And is the slave of God like I am. And Prophet Jesus And Prophet Jesus is the slave of God is the slave of God and messenger of God. And messenger of God. Takbir. Takbir. Эми арабчасын айтам, сиз кайталаңыз, э. Ashhadu. Ashhadu Ashhadu an la Allah ilaha ilaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammad anna Muhammad Rasulullah. Rasulullah. Takbir. Takbir. Машаллах, эже, Аллах сизден ыраазы болсун, Аллах сизден ыраазы болсун. Ал исламды чын жүрөктөн кабыл алган. Ооба, мен калимени билгениңиз үчүн чоң рахмат айткым келет сизге. Исламдын императору болгон Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды билебиз, э. Алладан башка кудай жок экенине күбөлүк берем жана Мухаммад Алланын элчиси экендигине күбөлүк берем деп арабчасын айтабыз, макулбу? أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله وأشهد أن الجنة حق والنار حق لا إله إلا الله محمد رسول الله. بارك الله فيك إن شاء الله. Альхамдулилля, Джованни биздин катарыбызга кошулуп калды. Ал 2015-жылы исламга кирген. Мен ушуну моюнга алышым керек, мен мындай адептүүлүктү көргөн эмесмин. Жана бул адеп ахлак анын бир тууганына чоң таасир этти. Бул бир тууганы 16 жашта ислам динине кызыгып, Джованни ыйман келтиришине себеп болду. Альберт балким 10 жашта эле. Туурабы, 10 жашта? Ким 10 жашында ислам дини жөнүндө ойлонот? Ал бир тууганынын адебинен таасир алып, андан Куран алды жана аны динге эч качан мажбурлабаганын айтты. Биринчи, Альберто, сизди исламга кирүү чечимине эмне түрткү болду? Маскаңызды алып турсаңыз болот, иншаллах. Мен исламды кабыл алып жатам, анткени бир тууганым исламды кабыл алганда мага ислам жана Куран жөнүндө айтып берген. Ошентип мени кызыктырды, анткени Куранда айтылгандардын баары абдан жагымдуу болчу, жүрөгүмө жагымдуу болду, ооба. Мен аны окуганда абдан жакшы болдум. Мен өзүмдү жакшы сезип, аябай ыйладым. Ал мага сонун окуя айтып берди. Демек, ал Куран окуган сайын субханаллах деп ыйлаган. Жана билесиңер, ал жөн гана бир мусулман эмес, өткөн апта айткандай эле Куран жүрөктөргө кирет. Себеби ал Алла Тааладан келген. Аллага чексиз шүгүрлөр болсун. Даярсыңбы? Жакшы, анда биринчи арабчасын айталы, макулбу? Ашхаду Ашхаду алла Алла илаха илаха илла илла Аллах Аллах ва ва ашхаду ашхаду анна анна Мухаммадан Мухаммадан расулу расулу Аллах. Аллах. Такбир! Такбир! Арабызда кимдир бирөө өзүнүн ыйманга киргенин ачык жарыялоону каалайт. Ал адам өзүбү же азыр онлайндабы, билбейм. Аллаху акбар! Бул эң сонун. Машаллах, машаллах. Баарыңар менен таанышканыма кубанычтамын, рахмат. Негизи мен атеист үй бүлөдөн болом жана мен бул жерде, башка жерлерде бир нече изилдөөлөр жүргүздүм. Жүрөгүмдөгү нерсе акылымды жана жүрөгүмдү эч тынчтандырбай койду. Анткени логикага, акылга туура келбеген нерселер бар эле. Ошолорду билишим керек болчу. Бирок мен муну жүрөгүм менен сезип турам жана муну айтууга даярмын. Альхамдулиллах. Бир эскертүү, чынын айтканда, бул жөнүндө оюбузга келген эмес. Мен суроолорду эми гана окудум. Мен да башында ошондой болгон элем. Бирок мен да баш ийип, чын эле ал ким дедим. Альхамдулиллах. Биз билгендей, негизинен ислам динине кирүүчү ачкыч бул калимаи шахада. Бул эки сөздү айтсаң, киргениңди жарыялооң болуп саналат. Аллах Тааланын жалгыз экендигин жана Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам анын элчиси экендигине күбөлүк берүү. Бисмиллах, бул Аллахтын аты менен деген сыяктуу. Ашхаду ан ла илаха илля иллаллах ва ашхаду анна Muhammadan Rasulullah. I bear witness there is no deity other than Allah. I bear witness that they are Muhammad, his messenger and the last messenger. Allahu Akbar. Welcome to Исламга кош келдиң. Өтө керемет. Биздин жамаатыбыз үчүн да дуа кылып кой. Мен кызганып кеттим. Себеби сен таптаза, күнөөсүз инсансың. Чындап, ушуну айткым келет. Азыр исламга кирген адам аппак, таза болот. Азыр бул аппапак, жаңы төрөлгөн бала сыяктуу, күнөөлөрдөн арылган. Кош келдиң, кымбаттуу. Аллах Таала сизди башка адамдар исламга кириши үчүн ачкыч сыяктуу кылсын. My first hug. I just on YouTube. I'm serious. I just found you on YouTube. Сизди бул динге, исламга эмне кызыктырды? Мен бир аз толкунданып жатам, андыктан чыдап туруңуздар. Убакыт бөлүп эс алып тургула, күтүп турушат иншаллах. Баарыңарга өзүмүн жашоомду кыскача айтайын. Мен 6 айлыгымда балдар үйүнө ташталдым. Кечиресиздер. Мени багып алган бир үй бүлө бар эле, жана алар мени христиандардын үй бүлөсүнө киргизди. Ошондуктан 28 жыл бою христиандардын арасында болдум жана Кудайды христианчылык аркылуу таптым. Баардык нерсемди бир жыл мурун ноябрь айында бүтүрдүм. Ал үй бүлө мен үчүн баардык шартты түзүп берди. Алар пайдубалымы түзүштү жана мени колледжге тапшыртышты. Алар мага корпоративдик Америкада укмуштуудай жумушка ээ болуу мүмкүнчүлүгүн беришти. Андан кийин менин ийгиликсиздигим Техаска көчүп келгенде сыналды. Анткени мен эч кимим, эч нерсем жок абалга көнгөн эмесмин. Ошондо алар мага берген пайдубал мени тизе бүктүрдү. Ошондо Кудайга дуа кылып баштадым жана акыйкат кааладым. Ошондо Кудай мүмкүнчүлүк берди. Жана мен аябай жакшы бир күн энергиясы компанияны таптым жана мунун себебинен Кудайды таптым. Ошол жерде мени ушул Иса деген адам менен тааныштырышты. Ошондо Иса олтуруп мени менен сүйлөштү. Ал менден эмнеге ишенишимди сурады. Ошондо Кудайдан да улуу нерсе жок дедим. Жана ал: сен мусулман элесиң, жөн гана сен муну билбейсиң деди. Жана мени бул жерге алып келген чындыгында ошол болчу. Бул мени аябай жакшы сездирип жатат жана туура чечим сыяктуу сезип жатам. Христианчылыктан 1000 эсе туура деп ойлойм. Жана мен бул үчүн бактылуумун, себеби Кудай мага бир гана жакшылык кылды. Бул күбөлүк келтирүүм башкаларды да шыктандырат деп үмүттөнөм. Эгерде кимде-ким ушинтип күрөшүп жаткан болсо, Кудайга ишениңиз жана эч шексиз баары жакшы болот. Ашхаду алла илаха илля Allah ва ашхаду анна Muhammadan Rasulullah. Allah. MashaAllah. I bear witness I bear witness that there is none that there is none worthy of worship worthy of worship except Allah. except Allah. And I bear witness And I bear witness that Muhammad, that Muhammad, peace be upon him, peace be upon him, is his final messenger. is his final messenger. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.